коомчулук, элибиз мына ушул илдеттен кандай сабак алды деп ойлойсуз? Бүгүнкү күндө баягы тыюусуздан кирип келген оору биздин чыныгы жүзүбүздү ачты. Бир эле биздин эмес, биздин өкмөттүн, күч түзүмдөрүнүн, медицина тармагынын жана ошондой эле жергиликтүү бийликтердин ким экенин жана элдин бүгүнкү күндөгү жагдайы кандай экенин ачып көрсөтүп койду да. Биз сабак алганыбыздын эң бир орчундуу нерселери мамлекеттик резерв деген Кыргызстанда жок экен. Биринчиден. Экинчиден мына саламаттыкты сактоо тармагыбыз биздики. Ошо канчалыгы министрлер келди 30 жылдан бери эгемендүүлүк алгандан бери бир дагы мындай бир талапка жооп бере турган ооруканаларыбыз же болбосо жабдыктарыбыз аз экен бүгүнкү күндө. Саламаттыкты сактоо тармагыбыз чындыгында аябай тизелеп эле чөгөлөп калган экен да. Бүгүнкү күндө COVID-19 кийин биз ошол саламаттыкты сактоо тармагына көбүрөөк көңүл бурушубуз керек экен. Анан чыныгы кесипкөй адистерди алып келишибиз керек экен. Биз адис тандоодон Кыргызстан аябай жаңылыппыз. Экономикалык тармактарды алып карасак, биздин ошол жерде экономикалык тармагыбыз дүйнө жүзүнө мындай бир шылдың боло турган болду да. Өкмөт тармагыбыз себеби дегенде жанагы врачтардын ошончо күндөп түндө иштеген жанагы милиция кызматкерлеринин жалпы күч түзүмдөрүнүн дагы биз айлык акысын төлөп бере албадык да. Себеби дегенде кандайдыр бир кырсык болсо, апаат болсо ушундай эле сыяктуу мамлекет жок дегенде бир жылга чейин жумуш кылбай өзүнүн элин жарандар багып кетиш керек эле. Биз ошого даяр эмес экенбиз да. Жөн гана күнүм бүгүн өткөзгөн жөнөкөй жаран катары гана келеаткан мамлекеткенибизди көрсөтүп койдук. Биздин биримдигибиздин жоктугу, мамлекеттин деңгээли же болбосо жанагы премьер министр аткаруу кызматтарынын деңгээли кандай экенин биз ушул жактан көрүп калдык десек болот да.